Мен мына ушул жерин карайт элем. Дворду мына жерден, ана бурчтан бул жагы, мына бурчка чейин менин территориям эле. Экинчи выход. Ушул жерди сыпырат элем. Мына жерде мынага окшогон эмелер болчу эле, Саку, билесиңби? Мынага окшогондор мына жакта эми болчу эле. Клубника, дүмбүл сүмбүл бир нерселер сатчу эле. Ана жерде жатат элек, мына жерде, экинчи этаж. Азыр эле жатышат экен ушул жерде. Кандай ощущение? Ощущение очень хорошо. Жүр, мына жактан кетебиз. Убакыт өтүп, өзүңдүн вперед назад экениңди билет экенсиң, а? Келип турганыбыз. Мен эме кылган, мына жерде иштей берип жадаганда, ана жерге барганда, ана забордон өткөндө мына жакта эме бар, ушул жака барып отуруп уктап келет элем. Болбосо ана жерде бир магазин бар эме, чечендердин рестораныбы, ошондой эле. Ошол маалда ошонун алдында мынандай цементке отуруп алып уктайт элем да. Биздин эме деген Жадап кеткенде. дейт эле го. Даже тик Мынандайларды калтырдырбайт эле да ал, дейт эле. Бизде даже тик турбагыла дейт эле го, арчып тургула дейт эле. Бир адам келди, бир адамдын бутун арчып тургула дейт эле. Мына аркасынанчы. Сигареттерди таштаганда сразу алат элек го, билесиңби? Чөптөрдү ордуна. Бирок сонун эле, а? Мына жерге барып айланып келгенибизге сүйүнөт элек. Ушул жерге чыгып айланбайт экен элек, а, бирок, а? Биз иштен кийин жатыш керек, эртеси ишке туруш керек деген түшүнүк менен жүрчү элек да. Азыр тип машинабыз.